Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бир суткада ичинде жалпысынан 10 бейтап оорукандан чыгарылды. Жалпы айыгып чыккандардын саны 2021. 2020 жылдын 22 июнуна карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 205 учуру катталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 82, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 25, Ош облусунда 20, Ысык Көл облусунда 10, Жалал Абад облусунда 8, Баткен облусунда 12, Нарын облусунда 19, Талас облусунда 6 учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 3356 учурду катталды. Анын ичинен Жалал Абад облусунда 233, Ош облусунда 342, Ош шаарында 362, Чүй облусунда 445, Бишкек шаарында 1148, Баткен облусунда 43, Нарын облусунда 450, Ысык Көл облусунда 60, Талас облусунда 33 учур, андан Россиядан келген жарандардын арасында 240. Каза болгондордун саны бүгүн 40'a жетти. Акыркы 24 сааттын ичинде 3 киши каза болду. Бул кыргыз түрк ооруканасында бир аял, 52 жылкы Талас аймактык ооруканада бир аял, андан кийин Ноокент аймактык ооруканасында бир аял. Буларга туугандарына терең кайгы менен көңүл айтабыз, сабырдуулукка чакырабыз. Чакырам. Бир сутканын ичинде биздин медициналык кызматкерлердин арасында жуктургандардын саны 26 киши түздү. Анын ичинен Бишкек шаарынан 6, Чүй облусунан 3, Ош шаарынан 2, Ош облусунан 4, Баткен облусунан 2, Ысык Көл облусунан 6, Нарын облусунан 2, Талас облусунан 1. Жалпы медициналык кызматкерлердин коронавирус оорусуна чалдыккандардын саны 583'tü түздү. Бүгүнкү күндө стационарда 575 оору дарыланып жатат. Анын ичинен оор абалдагысы 36, анын 11'i жандандыруу бөлүмүндө жатат. Орточо абалда 155, канааттандырарлык абалда 380, ал эми үйдө дарылангандардын саны 724. Ошондо биздин чыгарылгандардын жалпы саны 2021. Бир сутканын ичинде жасалган изилдөөлөрдүн саны 2289.